Марлен кантип калыптыр, өзгөрүп калыптырбы? Чынында эле жаныбар өзүнүн ээсине келди. Миташа бага тордулук жаныбар бул жагга кайтып келди. Миташа бабанын жүрөгү тыз этти. Биякта регион каналы жүрөт. Дамир бакалар келип тапшырып атат. Аз болсо деле, көп ордуна көрүп, жакшы патаңарды бергиле. Силер үлгү болдуңар, ачыгын айтканда. Мындай нерсени күткөн жок эле экен. Эми силерге чың ден соолук берсин. Ойлогон тилек максатыңарга жеткиле. Кандай тилек максат кылып алсаңар, ошо тапканыңарга барака берип, ушундай жакшылык иштерди элге жайып берсиңерге Кудайым насип кылсын. Көп жашагыла. Роббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кинна азабаннар. Машалла, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Атокур аба кайра насип кылыптыр да Миташа бага. Ооба, кайра келди. Көз жаш чыгып кетпедиби? А? Көз жаш чыкпадыбы дейм. Жок. Келгенде мынчалык боло, келгенде жаман сүйдүп атат. Жүрөгү чызды да. Кеткенде анча неме болгон эмес. Келгенде тең. Келгендегиси садак болуп атат. Мынакей, жаныбар кайра үйүнө келди. Толоспу буларды? Кармап коелубу, жигерлер? Салам алейкум. Салам алейкум. Жакшы эле, Интервью алып коесуңар. Жок. Мынакей бака. Салам алейкум. Миташ аба кайра кайтыптыр да. Ооба, Кудайдын буйругу менен ушундай болуп калды. Иншалла, туугандар, бул Ниет калыс экен. Ооба, ниетибиз калыс эле. Бул мындай чисто мотивация болду өтө көп адамга, Кыргызстандагы бүт инсандарга мотивация болду жана үлгү болду. Неге дегенде, достор, берип атканда абам бөлөкчө берген, ыраазычылыгы менен берген. Анан биз алып туруп Жалал Абадка, шаарга жеткиче ыйлап кеттик да. Аллахтын ушундай сүйүктүү бенделери бар экен, мына аксакалдай адамдар көбөйө берсин. Ооба, иншалла, сиз көп адамга ушундай үлгү болдуңуз, анан көп адамдын сообун алдыңыз. Иншалла, сиз берип туруп, анан бул резонанс болуп кетти видеоңуз, бүт чоңдор көрдү. Иншалла, мына алып берген агабызга деле Аллах ыраазы болсун, көп жашасын, иншалла. Атыңызды эми сатпаң, ооба, биз келерге чейин айтып келдик, эми аты сатпасын абам депчи. Муну сатпай миниң. Подарка. Оо, подарка болду, Аллах тараптан подарка болду. Болгондо деле кайра жакшылыкка келди, ооба. Иншалла, жакшылыктын үстүндө мине бериң бул атты, ооба. Иншалла, сиз өзүңүз көп жашаңыз, Кудай кааласа, өмүрүңүз узун кылсын, эне менен көп өмүр сүргүлө, ооба. Бизде деле кайттык, ооба. Иншалла, туугандар, бул видеону репост кылып койгула. Ушул атам берген башында, кайра азыр атам өзүнүн колуна келди, чапандары менен келди, калпактары менен келди, ооба, энеме белектери менен келди. Болду. Бака себепчи болгон булар, Алла ыраазы болсун силерге дагы. Рахмат, Миташ аба, буйрусун сизге, жакшы буйрусун. Силерге дагы. Кайтышты. Кандай сезимдер болуп атат? Өтө жогорку сезим болуп атат эми. Жомоктогудай эле болду, э? Алланын буйругу да. Насип. Жок, вообще ойлогон дагы эмесмин да. Уктасаң түшүңө эми кире турган нерсе эмес да бул. Катуу. Өтө катуу өзгөрүү болду. Алланын кааласы менен келди. Ким себепчи болсо дагы Алла ыраазы болсун, э? Аке жаныбар кайрадан келди акуруна. Биякта агалары, жеңелер, жергиликтүү жигиттер биякта. Жеңе, кубанып отурасыз. Кел. Кел. Жанында туруп. Кубанып отурасыздар. Ооба, Кудай кааласа, биз дагы Алланын буйругу деп жана балдар себепчи болуп ушул атка алып кетип, биз өзүбүздүн от души эле немебиз менен бердик эле. Эми балдар ооруса бир керегине жарасын деген үмүттө кеңешип сөз кылганбыз. Эми кайра Алла бизге, өзүбүзгө буйруган экен, келип калып отурат. Биз деле кубанычтабыз. Алар деле ыраазы болсо, баардыгына макулбуз. Насип. Эми биз үй бүлө өздөрү менен кеңешип ушул атты бердик эле, кайра Алла Таалам бизге берди. Эми иштеринде кичине болсо эми кубанып атышкандыр. Эми ошо балдар оорубасын, мындан кийин жакшылыктарда болойлу. Мына акыркы орозонун күндөрүндө отурабыз. Силерге да рахмат, чоң, чоң, чоң рахмат. Ташакан акасы Аттокур аба. Мына Нургазы. Ат айланып казыгын табат дейт. Миташкам чын жүрөктөн ошо садага кылып берди эле үч балага. Кудайым буйруп, мына орозо күндөрү турабыз, эл журтубуз аман болсун, ар дайым ушул асманыбыз ачык болуп, тапканыбызга береке берип, эл журтубуз менен эсен бололу. Укам дагы ушу ак ниети менен берген экен. Айланып тегеренип ат казыгын табат дейт. Кайра аты келди, бул сатылган экен. Ошо саткан бала кайра ошо Миташ укама подарка кылып берди. Подаркасы кут болсун, ойлогон максатына жетсин, ар дайым жүзү жарык, жолдору ачык, тапкандарына береке берип, бала чакасы менен эсен болсун. Токур аба, бир бата бериң. Тиги үч балага, ооруган балдар, жаш балдарга, анан себепчи болуп, ушул жака кызмат кылган, себепчи болгон жигиттерге. Ошо ооруган үч балага тапкандарына ооруган балдар ар дайым жүздөрү жарык, жолдору ачык болсун, мындан кийин оорубасын. Орозо күндөрү мына тилек орундалат дейт. Ошо келечеги кең, ар дайым эл журту менен эсен болуп, ушу эл бар экен, журт бар экен, Кыргызстаныбыз тынч болсун, ар дайым жүзүбүз жарык, жолубуз ачык болсун. Биринчи, негизи биринчи хозяин, биринчи ээси ушу Абтокур аба эле укасына берген, саткан келишип. Жаңы базардан алып келгенде алдым деп сүйүнчөлөп минген эле. Ташаба былтыры сураган беле? Мурдагы жылы 13бү, 13,5га сураганда. 13. О, 13кө. Миташ абам да телефон көтөрбөйт да. Атокур аба менен сүйлөшүп калдым да. Бербей атат, Атокур мен аркылуу байланышып атат деп айтып калчу эле да. Мынау айтат, бербей атат деп. Насип эле.